Күчтүү эркек бактылуу аялды пайда кылат. Ал эми алсыз, лох, күчсүз, ынжык, былжырак эркектер күчтүү, эриктүү, темир катындарды, мындай бранжилети бар аялдарды тарбиялап чоңойтуп өстүрөт. Мен бул сөзү менен неге айткым келип атат? Мисалы, кече бир эжебиз, чоң эле эжебиз кайрылып келди. 5 баласы бар. 5 баласы менен квартирада жашаганда мына кыш келген учурда хозяйны келип, же квартиранын акчасын көтөрөсүңөр, төлөйсүңөр, же чыккыла башканы киргизем деген да. Ошол учурда күйөөсү мен Россияга кеттим деп, Ошко барып, Оштон черный списокко кирип калыпмын деп, аялын алдап, апасынын кучагына барып жатып алган да жылуу жерге. Чалса албайт, жазса жооп бербейт. Бир жолу жазып коюптур, не деп? Эгерде сен мындай кылганыңда, андай кылганыңда деген болбогон эле биз сөздөрдү жазып, шылтоолорду айтып, мекан апасынын кучагынан чыкпай койгон. Мен ушул темада ушул нерсени айткым келди да. Качан күчтүү аял чыгат, качан эркек лох болсо, алсыз болсо. Алсыз эркек бардык нерсени аялына жүгүнө, аялынын мойнуна таштай берет. Аялынын мойнуна таштай берет. Жоопкерчилик, бала тарбиясы, көчөдөн акча таап келүү, базар, рынок, иш, тиш бардыгын аялынын мойнуна жүктөп кое берет да. Себеби ал лох эркек, ал ынжык эркек, ал былжырак эркек, ал клёнка, ал пакет ал. Катынсыз тура албайт ал. Кечкурун төшөктө иштетет, күндүзү базарда иштетет. Тынымы жок иштетет аял. А өзү эркелеп аялыга. Мышык да ал. Катындан айырмасы жок бул эркектердин. Бул эркектер ар дайым күчтүү эркектерди пайда кылган. Бул не? Бул аялдарды пайда кылган ушундай эркектер. Ал эми не дедик? Бактылуу аялдарды кандай эркектер пайда кылат? Чындап күчтүү, эрктүү, жоопкерчиликти сезе билген. Эркек дегени жоопкерчилик дегени. Урматтуу эркектер, эркек дегени котормосу жоопкерчилик дегени. Аялыңды, бала чагаңды бүт бар жок менен обеспечить этишиң керек. Коргошуң керек, колдошуң керек. Бутан такпашың керек. Эркек деген ошол деген. Эгерде сен эркек болуп, чындап аялыңды бары жоктон коргоп, колдоп, акча берип, бар жогуна колдой турган болсоң, аялың бактылуу аялга айланат. Эркек аялга эмес, темир катынга эмес. Бүгүн биздин көп эже карындаштарыбыз темир катынга айланып атат. Неге? Себеби эркектер улук болуп кетип атат. Эркектер жоопкерчиликти билбей атабыз биз. Аллахым хидаят берсин баарыбызга.